Бишкектин Свердлов райондук милициясынын тергөөчүсү пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирет. Маалыматка ылайык, күн мурун 11-апрелде тергөөчү 100 000 сом өлчөмүндө акча каражатын иш бөлмөсүндө алып жаткан жеринен колго түшкөн. Ага карата кылмыш жаза кодексинин 343-чү опузалап пара алуу беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Тергөөчү жабырлануучуга карата кылмыш ишин токтотуп берүү үчүн 2000 АКШ доллары өлчөмүндө акча талап кылгандыгы аныкталган. Кармалган жаран УКМКнын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди.